Bugün bizim Batken rayonunda erten meninki saat 8'de ушул бардык жалпы шайлоо өтчү 32 участкада добуш берүү башталды. Бул добуш берүүгө керектүү бардык шаймандар, керектүү материалдар бар жеткирилген, урналар шайлоо азыр өтүп жатат. Катышуу бир аз төмөнөрөк деп айтылат. Эми азыр бүгүн дем алыш күн. Эми да күн тийип атпайбы? Эми көбөйөт. Түштөн кийин түшкө жакын дайыма эле ошондой болуп жүрөт. Ушул учурга чейин азыр бир мыйзам бузуу же арыз дактануулар азыркы саатка чейин мага андай маалыматтар түшө элек шайлоо бузулгандыгы жөнүндө же мындай бир мыйзам бузулгандыгы жөнүндө кабар келе элек.